Кол чап коелу, туугандар. Ай, рахмат. Ассалому алейкум, касиеттүү кыргыз калкым! Тойго саат 5 десе, 6 эмес, 7де келген, 6 миллион калкы бар, 12 миллион машинасы бар, Таластай кенен жери бар, Алайдай сонун эли бар, кыргыз деген жерим бар, кыргыз деген элимдин эч улуттан табылбас конок пейил кенен сонун пейили бар деп, колубузду мындан да катуу чабалы дагы, тоюбузду шаңдуу баштайлы. Салам алейкум! А дегенде, чу дегенде, баарыбызга чай десе чай, нан десе нандан, ысык ысык чорпо табагын ташып, тигесинен тик туруп кызмат кыла турчу жаркыраган соңку Ак сарайдын эмгек жамаатынан сый урмат көргөзүп, кол чабалардын ортосунда соңку Ак сарайдын эмгек жамаатын тосуп алыңыздар. Эми 40 уктай баарыбыздын алтын башыбызды бир түндүккө бириктирип, бирге тузуна сүттөш кылып, кой жылкысын сойдуруп, дасторконуна койдуруп, саморлорун кайнатып, дасторконун жайнатып, эң жакын саналаш бир туугандарын чакырып, жаркыраган Соңку ресторанына батырып, сиздердей алтын коноктун ак батасын алай деп турган ак тоюбуздун ээлерин Эрландын досторундай болуп, баарыбыз тикебизден тик туруп, алаканыбызды керек болсо ачыштыра уруп, тамаданын айтуусунда, камералардын тартуусунда сый урмат көргөзүп, Шербек байке менен Сайрагүл эжемди кол чабуулар менен тосуп алыңыздар. Кана, бир оор тосуп алып коелу, туугандар. Ак тоюбуздун ээлери бар. Эми анысы жакын кылган кыз экен, тамакты таттуу кылган кыз экен дейт. Ак тоюбуздун эбекке себепкерлерин сыртка дагы көпкө күттүрбөсүн, ар дайым жолу шыдыр болсун, кармашкан колу үзүлбөсүн, ар дайым жолу ушундай ак болсун, сыртта жаап аткан аппак кардай ак болсун деген тилек менен, кыргыздын каада салты, үрп адаты айтылуу, элибиздин сыймыгы Гүлзат Байзакова эжебиздин жар жарынын коштоосунда бактылуу эки жашты кол чабуулар менен тосуп алыңыздар. Тамадалар ордосу. Өзгөчө, заманбап той өткөзүүнү каалайсызбы? Тилинен чаң чыккан тамадалар, элибиз сүйгөн ырчы бийчилер, көз жоосун алган зал жасалгалоо, сапаттуу видео, фото сиздер үчүн кызматта. Биздин дарек: 7 кичи району, Юнусалиев көчөсү, 173/3. Телефондор: 0772 263 463, 0705 263 463. Тамадалар ордосу, жакшылыктын жарчысы.